Бой без правил арам. Арам нерсе менен табылган акча дагы арам. Мында эч кандай талаш жок. Кайсы кандай бир форточка издеген аалымды таап келсе дагы, бесполезно. Арам, значит, арам, бой без правил. Эми кечээ мурда күнү бир интернеттен бир видео көрүп калдым. Жана Марсель деген бала бар, бой без правилде катышып жүрөт көптөн бери. Ошол баланын үйүнө барып, үйүнө барганбы же бир жерде отуруп иши кылса, ошондой да, бир ажеке, бир молдоке, бир ошого мындай бата берип атат да. Ал эмне деп бата берип атат? Ал жерде эмне деп атат? Ал эмне, ушинтип арам жол менен акча тапканыңды уланта бер дагы деп атабы? Ошо арам нерселер менен тапкан нерсеңе береке берсин деп атабы? Вообще непонятно да, эмне кылып отурат ал жердечи. Вообще бир эме, субханалла, эми Аллах хидаят берсин дегенден башка мындай бир сөз деле калбайт экен да. Ойлонуш керек да, бул кандай, эмне болду ал? Анан кийин эми бир мындай бир илими жок бир адам барса дагы, ал эч нерсе дебейсиң да. А бул уже мындай бир илимдүү адам болуш керек, мне кажется. Мен мындай эле эмеден чыгып калды, анан өтүп кетти да, мындай акырына чейин көргөн жокмун. Иши кылса, вообще мындай разочарован да, орусча айткандачы. Эме, Марсель деген жигит, башкасы ким болсо дагы, иши кылса, бой без правилге катышып жүргөндөрдөн көрүп калса ошол видеонучу, бул нерсени токтотуш керек. Немедленно тобо кылып, токтотуп, бир башка бир адал жол менен, адал кесип менен таба турган бир кесипке өтүш керек, акча таба турган башка бир кесипке өтүш керек.